1940-41 жылдары кабыл алынган азыркы кыргыз алфавитин өзгөртүү, реформалоо демилгелери көтөрүлүүдө. Бул маселе коомчулукта талаш тартыштарды жаратып баштады. Чындыгында маданият өкүлдөрүнүн колдогондору, колдобогондор тараптары көп. Түшүнүктүн бул чыгарылышында биз кыргыз алфавитин өзгөртүү канчалык зарыл деген маселенин үстүндө бүгүн сөз кылганы турабыз. Саламатсыздарбы? Бүгүн биздин студияга келген меймандарды тааныштырып кетели. Кыргыз Орославия университетинин профессору Мамет Тагаев агай жана Ишанал Арабаев атындагы Кыргыз мамлекеттик университетинин профессору Сыртбай Мусаев агай келген. Студиябызга кош келипсиздер. Сыртбай агай, айтсаңыз, бүгүн ушул кыргыз алфавитин өзгөртүүдөгү зарылчылык деп эмнени айтабыз? Эмне себептен ушул өзгөртүүгө барышыбыз керек? Бул маселенин демилген чыгышына мен бир кыскача кириш сөз айтайын. Бул өзү 40-жылы кабыл алды, туура айтып атасың. 40-жылы башталып 41-жылы кабыл алынды. Ошондон бери ушул маселенин ош кыйш жактары жөнүндө пикирлер айтылып келатат. 39-чу, 37-чу, 38-чу, 39-чу жылдагы кызыл террордон кийин Россиядан эмне деген директива түшсө, кандай кылыш керек деген маселе айтылса, ал унчукпай туруп кабыл алынган. Мына ага чейин латын графикасын колдонуп келгенбиз. Советтик Кыргызстанды куруу үчүн. Эми аны ошо Советтик Кыргызстанды куруу үчүн келечекте коммунизмдин моралдык кодексинде жазылып турбайбы? Бара бара келечегинде бир совет эли деген эл болот, анан ошол совет элин тейлеген бир тил болот деген. Мына ушул алыска ыргытылган аркандын аркасында 41-чи жанагыл бир экиле түндүн ичинде, бир экиле күндүн ичинде биз латын графикасына негизделген кыргыз алфавитин таштап кириллица графикасына негизделген орус алфавитине өткөнбүз. Ошол өтүп атканда ар кандай көз караштар айтылган, бирок коркуп калган жан элдин, айрым бир окумуштуулардын, интеллигенция өкүлдөрүнүн, сиз айткан маданият өкүлдөрүнүн ушул маселенин түпкүлүгүн туура түшүнгөн, туура баамдаган адамдар, жанагындай кызыл террордон корккон адамдар кандай айтылса ушундай кабыл алынган. Бирок себеби кандай өзгөртүүдө ошого келе атпайбызбы? Жок, ошол кездерде эле, ошол кездерде кабыл алынган 40-41 жылдары. 41 жылдарда кабыл алынганда эле. Себеп эмне болгон? Себеп жанагыл да, жанагы сиз айткан Советтик Кыргызстанды түзүш керек, келечекте коммунизмди курганда совет эли деген элди калыптандырыш керек, анан совет элин тейлеген бир тилди жаратыш керек. Мына себеби ушул болгондо. Андан сырткары кезектерди туура түшүнүш керек. Биз баардык эле ошол мезгилдердеги баардык эле жагдайды туура эместе баалабашыбыз керек. А кезектерде баягы көптөгөн союздук республикалар бир мамлекет куруп атканда элди бириктирүү жөнүндөгү маселелер көтөрүлгөн. Бирок ушу бириктирүү деген шылтоо менен, бир мамлекет куруу деген шылтоо менен келечекте бир эл түзөбүз, бир тил ошол элди тейлет деген чоң алыска ыргытылган аркан ташталган. Мына ошонун кесепетинен мына ушундай кабыл алынган. Ошол кабыл алынып атканда саясаттын күчүшүндөн алфавит деген саясатты ээрчит, алфавит деген динди ээрчит, алфавит деген идеологияны ээрчит. Бул өзү саясий маселе. Ушул маселенин маңызын түшүнгөн ошол кездердеги Кремльде отургандар орус тилиндеги шарттуулуктар бар. Орус тили менен кыргыз тили типологиялык жактан эки башка типтеги тил. Ошондогу өзгөчөлүктөргө, айырмачылыктарга карабай туруп, орус тилиндеги 33 тамганы бизге толук бойдон алдыртып, анан ага ө, ү, эң деген өзүбүздүн үч дубушту кошуп 36 тамгадан турган алфавит түзүлгөн. Мына ошонун айтканым ушул, ошол кездерде эле ушул пикирлер айтылган. Айрым бир тамгаларды кошуш керек, айрым бир тамгаларды алып салыш керек алфавит деген, бирок тилекке каршы жанагындай саясий талаптын негизинде, саясий күчтүн негизинде өзгөртүлбөй алынып калган. Ошондон бери айтылып келатат. Бул маселе кийин да которулган, 50-чи жылдарда көтөрүлгөн, 80-чи жылдарда көтөрүлгөн, 90-чу жылдарда көтөрүлгөн, анан ошондон бери бүгүн ушул маселенин чыгышына момундай бир жагдай болуп калды да. Азыр биз өзүбүзчө бир жанданышыбыз керек деген маселеби? Негизги маселе анда деле эмес, эми өзүнчө деле жантансак болот. Бирок эң негизги маселе тилди, кыргыз тилин өзүнүн байыркы мезгилдерден бери келаткан илебине, күүсүнө ылайыктап өзгөртпөй, орус тилинин таасиринен же эле башка тилдердин мындай күүсүн бузган таасиринен сактап, өзүбүздүн
Нукра тилибизди өркүндөтсөк деген негизги себеп. Негизги себеп. Азыр өркүндөбөй жатат, э? Азыр жок, азыр эле өркүндөп атат, эми бирок азыр анан токтолобуз. Деңгээлде тоскоолдуктар бар, белгилүү деңгээлде бузулуулар бар, белгилүү деңгээлде шайкеш келбестиктер бар. Мына ошондуктан ушуну оңдосок деген мындай бир ойлор бар. Агай, сиз буга чейин көрсөтүүгө чейин сиз ушул маселеге кошулбагандыгыңызды билдирип келдиңиз. Анан айтсаңыз, бул кандай болуп атат? Сиз кандай баа бересиз? Бул маселеге мен менчиде мен тиги Кыргыз Россия Славян университетинде дегенде эле мен ошо жактан эле сүйлөйт деп ойлобогула. Мен чынында айтканда чындыкты сүйлөшүм керек. Биринчиден Сыртпай жолдошуңа мен кошулам. Ар бир реформанын астында бир саясий момент бар да, бир кандайдыр саясий нерсе бар. Бул иш айткан бардыгы туура. Жанагы араб алфавиттен, бул исламдан алыстайбыз деп латын алфавитке өттүк. Анан латын алфавиттен болсо жана орус алфавит эткенде бул кишинин айтканы баары жүйөлүү. Саясий моменттер бар. Бирок мен айтып коеюн. Ошо 40-40 жылдан бери кыргыз эли ушул алфавит менен жашапты. Бул алфавит биздин элдин сиңип калган алфавит. Жаш балдардан баштап бардыгы ушуну билет. Бул мен дагы кошулам. Айтып кетейин, муну өзгөртүш реформа кылыш үчүн бир жүйөлүү бир себеп болуш керек. Ал себеп мынудай эмоциялык себеп эмес. Патриоттук себеп эмес. Бул социалдык экономикалык себеп болуш керек. Элдин турмушун жакшырта турган, элдин турмушун билимин өркүндөтө турган себеп болуш керек. Мындай себеп жок азыр. Эч ким муну талап кылган жери жок. Элди сурасаңар, эч ким алфавитти биз кыйналып атабыз. Биз мындай муктаждык керек, биз ошон үчүн биз өзгөртүшүбүз керек деген себеп болуш керек. Мына мен тарыхка муга ким эми сиз дагы ушул жакта жүргөн бир арис болуп келатасыз дагы. Анан бул нерседе ким турушу мүмкүн сиздин оюңузча? Эми бул нерседе ар нерсе болушу мүмкүн. Эми аны айта берсе көп. Менимче бул көбүнчө эмоциональный фактор. Мына мен силерге айтып коеюн. Тил деген бул өзү негизги баягы биздин катнаша турган курал. Башкача айтканда бул күзгү. Ооба. Тил деген бул өнүп бир жерде тура бербейт. Турмуш өнүгүп биздин алака башка мамлекеттер менен алака көбөйгөн сайын, илим техника өскөн сайын тил ошого жараша өсөт. Тил өзүнчө өсө бербейт. Сөзсүз тил деген нерсе бул турмушту эрчийт. Мисалы кыргыз тили нак кыргыз тил деп коелу. Бул тил баягы байыркы биздин этапта түзүлгөн тил болсо, азыр кыргыз тили реформа болуш керек. Анын үчүн бул орфография деген бул тил эмес. Бул орфография бул тилди мындай тастыктай турган, жаза турган форма. А форманы өзгөрткөндө мазмун өзгөрүш керек. А форманы латын тилинде болобу, англис тилинде болобу, алабыз, балабызбы? Ал баарыбир. Анан дагы бир нерсе белгилеп кетишим керек. Тил орфография менен графика деп коет. Бул өтө консервативдүү нерсе. Муну өзгөртүш, мисалы англис тилде 500 жылдан бери өзгөрүлбөйт. Өзгөрүлсө булар англистер, британистер ыдырап кетет. Мисалы Кытайды алалы. Булар иероглифтерин таштаса, бир провинцияда Кытай экинчи провинцияны түшүнбөйт. Буларды бириктирген Путунхуа анан ушу алфавити. Бул саясий нерсе. Эгер ошо саясий деп атасыз да, ошо кайсы саясий иш барынын артында? Саясий жок азыр мындайча. Муктаждык жок. Ошон үчүн айтам, бул жөн эле азыркы биздин президенттин деңгээлинде көтөрүлүп атпайбы бул эми? Көтөрүлүп атат. Бизде азыркы мен ачык эле айтып кетиш керек, көп нерселер баягы мындай объективдүү муктаждык эмес. Көп нерселер жөн эле мындай субъективдүү эмоция менен чечилип атат. Бул нерсеге биз субъективдүү эмоция менен барбашыбыз керек. Биз элдин муктаждыгын бир киши да ушуну өзгөртүп бер деген киши жок. Анын үстүнөн таңуулаган бул болбойт. Болбогон нерсе. Бир мисал үчүн агай, реалдуу жашоодо бирөө барып өзгөртүп берди. Агай айтып атпайбы? Эч кандай бир негиз жок эле бүгүн ушундай эмоция менен алдырып атабыз деп атпайбы мисалы? Кым кеткендин баарын жоготуп турбадыбы? Мына мисал үчүн Нурбеков деген бир мыкты юристибиз бар эле. Кыргызстан өзүнчө суверендүү мамлекет болуп жашап кеткенге мүмкүнчүлүгү жетет деп жазып койгон үчүн улутчул аталып жоголду, аягында өлтүрүп тынышты.
Аттокуруп деген тарых чагайыз бар эле. Ал киши дагы ошо кыргыздын тарыхында, кыргыздар тарыхы болгон, кыргыздар маданияты болгон, кыргыздар жазмасы болгон деп койгондугу үчүн ал кишини дагы угун туктап жоготту 85 жылга чейин. 85 жылы мындай маселелер көп. Кыргыздын тарыхы да жок, кыргыздын жазмасы да жок, кыргыздын маданияты да жок. Бул кыргызга мунун бардыгын орустар берген деген официалдуу идеология Кыргызстанда өкүм сүрүп турду. Анан ошондо кантип бирдеме деп айтасыз? 85 жылга чейин. 85 жылы Михаил Сергеевич Горбачев бийликке келип, айкындык кайра куруу деген маселени чыгарды. Ошол мезгилдерде мына биздин кыргыз коомчулугунда интеллигенция, өзгөчө адистер ушул маселени көтөрүп чыкты. 85 жылы 350-360 макала чыкты. 85-86-87-3 жылдын ичинде Кыргызстан маданияты деген гезит, Ленинчил жаш деген гезиттер атайын талкуу уюштуруп 350-360 макала чыкты. Ушул ошонун ичинде 4-5 макала каршы болду, 4-5 макала. Сиз карап көрсөңүз болот архивден. Калгандардын баардыгы тигил же бул деңгээлде алфавитсизде оңдош керек деп 350-360 макала чыкты. Ошону жалпылаштырып туруп Кыргызстан маданияты кайра макала чыгарды. Мына момундай маселелер көтөрүлдү, момунча макала түштү, анын мынчасы мындай болду, тигинчеси тигиндей болду деп. Мына бул маселе мындай көтөрүлбөй аткан жок, көтөрүлүп атат. Ортодо атүгүл латын графикасына өтөбүз деп бардык маселе чечилип, алфавитин түзүлүп, орфографиясы жазылып, Түркияга барып, спикерлер кол коюп, Аскар Акаевич макул болуп, анан аягында саясий чечим кабылданып, элсин Аскар Акаевичти жөн деп койду. Ошол бойдон ал киши жөн болуп калды. Мына бул чоң саясий маселе деп атканыбыздын себеби ушунда да. Анткени эми ошол Орусиянын колониясында калдык деген нерсеби бул? Колониял деп айтпайлы. Орустардын анткени жана айтпадымбы? Жана сиз айткан советтик Кыргызстанды түзүш керек, коммунизмди куруш керек, коммунизмди курганда бир эл болот, совет эли деген, кыргыз деген, өзбек деген, орус деген болбойт. Бир совет эли деген болот, анан бир тил болот. Ал тил кайсы тил? Табигый түрдө орус тили болот деген чоң саясий идеология, чоң багыт өкүм сүрүп келаткан. Кудай жалгап, Кудай жалгап. Албетте, Советтер Союзунун кулашы белгилүү деңгээлде элдердин өнүгүшү үчүн жакшы болду. Мындай эркиндик алдык, ар бирибиз өзүбүздүн маданиятыбызды өнүктүрүп атабыз. Бул жагынан жакшы болду. Эми ушунун шарапаты менен алфавитибизге жанагындай орус тилинин күчтүү таасиринин аркасына келип калган айрым бир тамгаларды алып салалы деген демилге дагы эле ошондой илимий негизи бар ойлор айтылып атат. Мунун илимий негизи бар. Эми бизлер да анын баарын айтып отурган болот. Аны илимди айтсак элде кайсы тамгаларды бүгүн биз алышыбыз керек? Конкреттүү айтсаңыз. Биз араб графикасын колдонуп келдик. Андан кийин латын графикасын колдондук. Алфавит латын графикасына негизделген алфавит. Ошол учурларда биринде дагы я деген, ё деген, ю деген, е деген, ытсы деген, ытчы деген, жумшартуу белгиси деген, ажыратуу белгиси деген 8 тамга биздин алфавитте турган. Ошол тилдерде жок, ошол алфавиттерде жок. Бүгүн ушул 8 мен айткан 8 тамга дүйнөдө бир гана орус тилинде бар. Бөлөк бир да тилдин алфавитин. Ошондо эмне болду? Бул кандай кылып атат? Кайсы тил, кайсы жерде бузуп атат бизди? Бир эле маселе. Бир эле маселе, орустар эми жерде жазган кыргызча жок болот. Район деген сөздү жазат. Мына агай жакшы билет, район деген сөз бар. Бир жерде ыр, а, ый, о деп жазылат. Биз коён деген сөздү жазабыз. Район деген сөздү ый менен о турат, 5 тамга 5 дыбыш. Коён деген жерде 4 тамга 5 дыбыш турат. Биз йоттошуп кетип атпайбыз. Андан сырткары кийет деген сөз бар. Же болсо коёюн, тоёюн, соёюн деген сыяктуу сөздөрдү биз йоттоштуруп салып ортосунан бирден тыбыш, бирден морфема, тыбыш эмес, бирден морфема жоголуп кетип атат. Балдарга окутуп атканда, мисалы үчүн коёюн дегенди үнгүнчөгө ажыратчы дейт. Балдар бүгүнкү күздө бизде миллионго жакын бала мектепке барат. 1-чи класстан 11-чи класска чейин. 200 миңден ашык бала студент. Мына ушуларга окутуп атабыз ушинтип. Йоттошкан тамгалар менен. Анан ытсы деген, ытчы деген дагы тыбыш бар. Орустарда бул тыбыш болушу мүмкүн, бирок алар айтат 2 тамганын тизмеги деп. Бул ушуну кыргыздын тыбышы деп жазып алатпайбызбы? Ытсы дагы, ытчы дагы кыргыздын тыбышы деп. Бул орус элине тиешелүү нерсе. Биз алфавитти түзгөндө кыргыз тилине түзүшүбүз керек. Анан кыргыз тилине түзүп туруп, кыргыздын нукура өзүнүн алфавитин түзүп, андан кийин орустун
тилинен кирген сөздөрдү жазыш үчүн бол тамгаларды коюш керек деп аягына койсо да болот. Аягына койсо болот, анткени латын графикасын өткөндө ошентип касым тыныстар ошентип жазган. Сырттан кирген сөздөрдү жазыш үчүн бул тууштар колдонуп, алфавит бүткөндө, нукра кыргызын алфавит бүткөндө ошол үч тамганы кошуп койгон. Мына бүгүнкү күндө мындай да жолу бар чечүүнүн. Ошондо биз кыргыз сөздөрүбүздүн бардыгын аналитикалык формада жазабыз ый менен. А орус тилинен кирген сөздөрдү жарагылар тамга менен жазса да болот. Мындай да бир жолу бар, бирок аны биз чечпейбиз. Биз бизге жана мен айтпадым, биз адис бизге тапшырма берилсе, биз ошону коомдон заказ түшсө, биз ошону окумуштуу катары, адис катары оюбузду айтабыз. Мына агай да өзүнүн оюн айтып атат, мен да оюмду айтып атам. Ал эми чечүү маселеси, чечүү маселеси. Биздин колдо жок. Биз чече албайбыз аны. Муну саясий эрк керек. Россиядан коркпой, Россиядан коркпой. Бөлөк элдерден коркпой. Мына жаныбызда турган өзбектер, түркмөндөр, азербайжандар латынга өтүп алышты. Коркпой, үркпөй деп 90-жылдардан баштап. Биз эми бул эми бүгүнкү саясий күчтөр деп атпайсызбы агай? Ошол бир сөзүңүзгө улай да. Бүгүн ошол эгерде биз орусташкыбыз келбей, латынга өтсөк, англистешип, жанагында океандын аркы жагына жакындашып калбайбызбы ошондо? Биз кыргыз эли тагдыры Россия менен байланган. Россиясыз океандын ар жагында дагы, тоонун бери жагында дагы эл бизге орустардай жакшы көз салып, жакшы жардам берип өнүктүрбөйт. Биздин тагдыр кыргыз элин тагдыры. Ичактан бери 200 жылдан бери орустар менен байланышкан. Американын кереги жок бизге. Бүгүн эми келишип кетсе, карым катыш боло берсин, бирок мындай карым катыш болбойт. Бир эле маселе бар бул жерде. Ушул биздин тилибизди сактап калуунун жолу катары алфавитибизге, өзү алфавитибиздеги ашык турган жана 8 тамганы алып коюп, анан өзүбүздүн нукра алфавитибиз менен өнүгүп, анан орустар менен ынтымакта, биримдикте жашай беришибиз керек. Мисалы үчүн 40-жылга чейин орустун йоттошкон тамгасы жок эле, йоттошкон ыттысы жок эле жашап. Азыр ушул жерден сөзүңүзгө кыстырма. Биз эми нукра деп калдыңыз да. Биздин ошол Орхон Энисей жазуулары, түрк элдерине тиешелүү бир ушундай баалуу мурастары, маданияты калып келди да мисалы. Анан эми нукра дегениңизде биз ошол жакты алсак болбойбу анда? Ошол жактан бүгүн бизге жакыныраак болбойбу? Улан, улаңчик, оюңар жакшы. Бирок мындай да, биз алдыга карап өнүгүшүбүз керек. Алдын көнүккөн элге карап түздөлүшүбүз керек. Ошол учурда ошол элге карап түздөрүп атканда ошондо бүгүн орустар өнүкпөй атат да. Нукра өзгөчөлүгүбүздү сактап өнүгүшүбүз керек. Орхон Энисей жазмасы да 6-чы жылдарда кыргыздар колдонгон, кыргыз жазмасы деп азыр акыркы учурларда окумуштар ошону чоң-чоң окумуштар, дүйнөлүк окумуштар моюндап атышат. Анын учурунда Сулайбек Аксакал баш болгон партбостор кыргыздын жазмасы болгон эмес деп бүт бардыгын талкалашкан. Бүгүнкү күндө Орхон Энисей туура жалпы түрк элдери үчүн орток мурас, орток байлык, орток дөөлөт. Ушул өнүгүп келатса анда ушуну албайбы? Анан анда такыр артка кеткен болобуз байкесе. Анын мындай зарылчылыгы жок. Биз азыр боорекинде болалычы. Рахмат. Канат анасызбы чен эле жанагындай биздин тыбышты өзгөртүп коюу менен биз бирден аш эч нерсе боло албайбыз. Мен бир эки эметип өтөйүн. Мунгу ушундай маселени чечип атканда биз эч кандай мунгу эмоционалдык лексиканы колдонбошубуз керек. Объективдүү сүйлөшүбүз керек. Мисалы жанагы айтылып атты 300'ден ашык статья чыгып кетти деди. 85 жылдар. Бул жылдарды эсептеп карап көрүңөр, кайсы жылдар эле? Бул националдык улуттук сезим ойгонуп аткан кез болчу. А баягы сезим жаңы ойгонуп атканда эмоция көп болот. Ар нерсени жаза берет алгадай. Билеби, билбейби, ошон үчүн биринчи аны жаза берет. Бирок объективдүү эмес нерселер. Бул биринчиден. Улутташуу ошондо объективдүү болбой калабы? Аби, жок, улутташуу ошентип жол издейт. Улуттаган сезимдин өнүгүшү. Анан экинчи айтып коем, мындай реформа дейли. Мисалы волюнтаристтик деп коет, мындай мына негизи объективдүү болбогон реформалардычы. Мына мисалы тиги түрктөргө жакындайбыз деп Өзбекстан латинцага өтүп алды. Жыйынтык абсолютно саватсыз эл, саватсыз калк. Мисалы мектепте барса латын тамгада окуйт. Тиги вузга келгенде булар орусча китептерди окуйт.
Россияға барып қиналышады. Анан ең негізге мына біз емден қатышуыз керек. Көп емгектер жазылды. Аз интернетте де қырғызша әріп кіріп қалды. 70-80 жылдық бір мұрас. Оның бәрі жабылып қалады. Біздің мұрастар оқи алмай қалады. Не керегі бар бізге андайдың? Андайдың еш керегі жоқ. Анан тағы берсе айтып қояйын. 8 тамға емес. Егер бір тамғаны өзгертсең, тілде бардық бұзылады. Сабатсыздық. Бұзып қойшың ғой. Себебі бұл елдің немесіне сіңіп қалған, кітептерге кіріп қалған, басқа болып қалған. Анан басқаша айтқанда мен сізге айтып қояйын, мен үшін назар өз үшше болушыңыз керек. Өз үшше болған бір де мемлекет жоқ. Америка қанша күшті, адам өзінше бола алмайды, мен сізге айтып қояйын. Қырғызстанды бір қара алып тұрады, қояды. Несімен өзінше бола алмайды? Ал болды ғой мысалы. Жоқ, өзінше деген бардан біз өле мамындай қорған қылып өле, ешкімді жолатпай, өзінше деген мәселе ошондай айтылды. Мында саяси жағынан, әскерлік жағы, экономикалық жағы, бардық жағынан егемен. Мысалы алсақ, бізде миллиондан ашық мигрант Россияда жүреді. Біздің қанша балдарымыз Россияда оқып жатады. Мына тамғаларды алып шықтық. Біз орыстар қырғыз тілінде оқысын деп Кореецтер, өзбектер оқысын дейді. Бұл тамғаларды қайра келсе, бұлар жоқ. А бұларды менен, мысалы, мен есепті алғанда 30-40% бізде орыс интернационал сөздер деген қырғыз тілінде. Азыр біз мұнығы жаңағы илими, жаңағы білім мекіндегіз. Біз жаңағы орыстар мен. Мысалы, қандай Европада ашылыш болса, бәрі бізді орыс тілі арқылы келеді. Мен англис тілінде және неміс тілінде ошо нақмақ илими китеп оқыған кишидин кемеле көріп атам. Анда чамда эле адамдар. А мисалы биз доклад жаса десе, химиядан, биологиядан, жанагы тарыхтан сөзсүз биз орус интернетин иштетебиз. А эми карап көрүлө. Жана орус сөздөр юларда алган тамгалар кыргыз тилинде мындай жазылса, тиякта башкача жазылса, өзүң ойлоп көрүлө кандай кыйынчылыктар болот. Ушуну өзү эске алыш керек. Ошон үчүн бай ең оқымышты олар айтып отады. 8 тамға емес, 1 тамғаны оғыштырыш, бұл өтті трагедия. Анан, ұшыр 8 тамғаны оғыштырыш үшін біріншіден жауылады, екіншіден, мен сізге айтайын, бұл қанша қаражат, бізді міне, башқа экономикалық проблемамыз жоқ бұл, ұшыдан башқа. Кімге, мысалы, жол тоғылады ұшы тамғалар? Ешкімге, бір кіші ошыдан қиналған жері жоқ. Жақшынақайлы оқу атады, мысалы, юрист деген сөзді. Біз қырғыз тілінде йод, анан у, ана рист деп жазыш керек қырғыз тілінде. А егер орысша юрист деп жазыш керек. Елдің бәрі юрист деп жазғанға үйренген. А не керек бар? Даяр нәрсені бұзыр. Даяр нәрсені бұзыш оңой. Ордына қалына келіш. Өте қиын. Анан қырғызда бір сөз бар да, қайсы бір елді жоғалтқан келсе, анын тілін жоғалт дейді. Анан бүгін ушул тілді өзгертуі менен маңғұртшылыққа елді кептеген бір ықмалар деген да сөздер бар да. Анан дағы бір сөзіңізге нығай. Бүгін латын тамғасына, тұвышына өту менен бұл экономикалық ағайда белгілеп кетті бір мәселелер қаралды ғой. Бүгін экономика ансыз деле 22 миллиард таңқыстық менен жауылды бюджеті өз күндіңгі қиыншылық болады да. Анан бұл нерседе қаншалық сіз сөз айтасыз? Бұл мәселе айтылып атпай ұшы жана тамгаларды алып салса аябагандай чоң экономикалык коллапс болот деп атат. Мына бир кезектерде 40-чы жылдары, 50-чы жылдары, 60-чы жылдары, 70-чи жылдарга чейин өзүңүздөр билесиз, мына китептер бар чыкты, анан аларды окуй албай калат деп. Мына бир маселени эске алып коюш керек ушул жердечи. Китептердин бардыгы окулат, анткени орус тили предмет катары 1-чи класстан 11-чи класска чейин окулабы. Оқытамыз да біз. Ауа. Андан сырткары 1-ші курстан 5-ші курсқа шейін студенттер оқып отабы. Ауа. Көп сабақтар ағай айтқандай орыс тілі отабы. Ауа. Анан эмне үчүн біз ошол жазылған мурас китептерді оқпай қалабыз? Кыргыз сен мектептен орыс тілін предмет қатары оқисың, айылда болсаң да, кыргыз оқысаң да. Оқисың ба? Анан таанисың да алфавитін. Арвин таанисың, оқи аласың. Бұл жаңағы айрым бір доводтордун суу кечпестигин көрсөтөт. Унутуп калабыз. Өзбекстан мисал болду го? Жок, Өзбекстан мисал Өзбекстан деме ағай мындай барып келдиби, барып келген жок билбейм. Көрүп эле жүрөбүз. Алар деле биз сыяктуу да айрым бир учурларда бизден өнүгүп өсүп атпайбы. Өнүгүп атпайбы. Сабатсыз болуп калган жок да, эми сабатсыз эле эмес алар деле. Алар өнүгүп атат, алар деле. Мына башкасын жоңгой көчөдө танкасын коюп койгон.
Окуйм деген киши бүгүн англис тилинде окуп атат, араб тилинде окуп атат, окуйм, окугандар жатат, курсаң сарандатып. Даже кыргызча окуп атышат. Туурабы? Жо, туурабы? Маселе. Бүгүнкү күндө алфавиттен алып салсак эле, мындай китептерди мындай басып чыгарууда же тияк биякта көп каражат кетет дейт. Каражат ал тамгаларды алып салбасаң да кетип атат да. Китеп чыгарабыз деп планда турат да. 5 жылга чейин план түзүлөт мисалы. Ушулардын баары турат. Бул жылы бул китеп, бул жылы бул китеп чыгат. Алфавиттен жана 8 тамганы алып койсоң, ошо китептер ошондой болуп чыга берет. 2 жыл, 3 жыл катар кетет 2 алфавит. Ошо менен андан сырткары илгеркидей трактордой болгон коргошун эриткен типография жок да. Азыр баардыгы компьютерде турат. Компьютердин клавиатурасын бассаң, кайсыл алфавитте болбосун китебиңди жазып туруп чыгарып аласың. Илгеркидей китеп чыгарам дегенге кете турган каражат жок. Мына бизде айрым бир кишилер, өзгөчө экономисттер акча бербешин абалын ойлоп, ушулардын баарын айтып салышат да, башын тумандатышып. Анан алар ошо. Бирок мамлекеттик иш кагаздар, газета журналдар, башкаларга которууга салым мындай бир акча каражаты мындай да, бүгүнкү күндө эмне которулбай эле калабы? Которулбай эле чыгып атпайбы? Эмнеге которуш керек? Ал жанагындай алипелерди, мектеп куралдарын ал катары менен жүрөт, 2 жыл, 3 жыл ошону катар окуйбуз, параллель окуйбуз, андан кийин жаңы алфавитке өтүп кете бересиң. Ал ошо боюнча окула берет. Ошол боюнча окула берет, улана берет. 40-жылы орус графикасы. Анан качан өтөт анан? Анан аны белгилейт, өкмөт белгилейт, балким 2 жыл, балким 5 жыл. Латын графикасына орусска өтүп атканда эле ошентип 2 жыл катары менен, 1 жыл катары менен коюп туруп өткөзүп берген да. А газеттерде 40-жылдары. Биз 15 жылда 3 жол алмаштырдык. Ошо кездерде элибиз мындан жакыр болчу. Мындан сабатсыз болчу. Мындан начар болчубуз. Ошондо көтөргөн эл мына бүгүн көтөрө албай калабы. Кыргызстандагы абалды. Ошону айтам, мен айтам. Ошондо жанагы биздин графика реформа кылганда кыргыз элинин эсебинен кеткен жок, ал жалпы союздун акчасына кеткен. Ушуну эске алып коюш керек. Союздун акчасына кыргыздар да кошту да. Ооба. Ошол жалпы экономикадан болду. Ал оңой эле нерсе болду. Ал учурда мына эме жагынан, экономика жагынан. Бирок ошондо чынын айтканда Сартбай жолдошу менен мен толук кошулам. Ошондо улуу саясат максат бар эле. Саясат туу максат бар эле. Бүгүн эми максат бар болчу. Азыр максат жок да. Жок, эч кандай муктаждык жок. Максат жок ошондой. Бир эле максат, мындайча айткан, мына орустан битке алыстай эле. Мына биздин колониальный, биздин прошлоодан биз мындай арылышыбыз керек, орустарды жолотпош керек деген максат, ошол максат да. Орус менен достошсоң айбалтаңды ала жүр деген кыргызда сөз барго. Жакшы болот, айбалта менен ала жүр. Бирок кечирип кой, айбалтаңды ала жүрүү менен азыр мигранттын акчасы менен канча үй бүлө багылып атат. Канча кишилер ошону менен оокат кылып атат. Ушунду эске алышыбыз керек да. Анан кийин тиги айбалтаңды ала жүр деген тиги Калыгулдун тиги 10 жылдагы макалы, адан бери 100 жыл өтүп кетти. Заман өзгөрүлүп атат. Биз ошо 100 жылдык макал менен жашайбыз. Биздин көз караш өзгөрүлдү. Мына мисалы азыр эмне болсо да, мына чыр чатак деп калды. Чыр чатак чатак болгондо эле өзбектер менен. Биз ошол эле жерде орустарга кайрылабыз. Анан кийин орустарга бир жагынан чоң апарып кайрылып, анан кийин эртеси күнү силер керегиңер жок, биз өзүбүзчө деген. Бул андай эки жүздүү саясат болбойт да. Ошон үчүн биз булар менен илими, билим катары, биздин экономикалык байланыш, социалдык байланыш, мына объективдүү маселелер бизди ошол нерсени бизге тийбей, ошонча калтыра турган нерсе. Бул азыркы алфавитти мен айтып коеюн. Математикалык жолдор менен. Экономика деле кетпейт экен, ага белгилеп атпайбы? Ошо. Чоң деле каражаттын кереги жок. Чоң каражат ал менимче эми мен жумуш бул иши жумшар деп айтып атат. Чын-чынына келгенде буга өтө көп каражат керек болот. Көрдүңүзбү? Мисалы көчөлөрдүн аттары, печаттар, китептер, интернет баардыгын өзгөртүш керек. Өзүңөр ойлоп көрүңөр бул кандай каражат. Азыр эле каражат дегенде мына деген ал мындай жылмакай нерселер. Кагаз королгон. Кагаз королгон. Кыргыздар бир эле кыргыз менен калсын деген эч ким жок. Бирок ушул жерде кыргыздын тилинин мындай өзүнүн мындай кыйналып кысылбай, биз кысылып жүрдүк Советтер Союзунун тушунда деп атпайбызбы? Ошондой кысылып кыйналбай, эркин, өзүнүн күүсү менен, өзүнүн леби менен, айтымы менен өнүксүн деген эле сөз болуп атат да. Ошол эле сөз. Анан жазганда ошол өзүбүздүн сөзүбүздөрдү морфемаларга ажыратып, үңүмчөгө ажыратып, тыбыштарын туура жазып, окутары деген эле сөз, бөлөк маселе жок. Орустарды түртүп салалы,
Орыстарга жакын жолотпой коелу деген кени дей ой жок, аны эчким ойлобойт. Акылы бар киши, эси бар киши аны эч кандай ойлобойт. Бир гана нерсе. Мен кийин ойлоп жүрөм, ушу Владимир Владимировичке кат жазсамбы деп. Биздин жетекчилер коркот, ушун үчүн сиз ушул кыргыздын орус тилине кам көргөнү пилге кам көргөндөй эле да, пилге кандай кам көргөндөй эле да. Чындыгында мындай орой айтканда орус тили могучий язык, дүйнөлүк тил. Эми ошого бир алакандай 3000 кыргыз, 3 миллион кыргыз, 3,5 миллион кыргыз алфавиттин орустун тамгаларын кошуп алып, ошого кам көрүп атам деген бир болбогон, өзүн ошо менен жоготкоткон абалдан бизди куткарыңызчы. Ансыз эле биз Россия менен тагдырыбыз, тамырыбыз бир, орустардан бөлүнүп эч кайда кете албайбыз деп кат жазсам деп жүрөм. Мына бул маселе ушундай. Латын графикасын өтүү жөнүндөгү маселе албетте коюлуп атат, бирок мына агай айткандай азырынча муну неметкен жокпуз. Бир эле нерсе, мен адис катары, тилчи катары ушул кыргыз тилинин ысыгына күйүп суугуна тоңгон киши катарынан акылымдын жетишинче ушул алфавит оңдолуп калса кыргыз тилим жакшынакка өнүгөт эле деген эле ойдомун. Бул маселе чечилеби, чечилбей калабы, муну чече турган жогору жак. Атамбаев чечет, президент чечет. Ошол саясий, бул айттык го, саясий маселе. Саясий эрки жетсе ушуну чечет, саясий эрки жетпей жок, кереги жок десе бул калат. Биз мен адис катар аны айтып атам. Ал чечилеби, чечилбейби, калабы, калбайбы ал бөлөк маселе, экинчи маселе. Мына биз адис катар ага экөөбүз, бул киши жанагындай анын зарылчылыгы жок деп атат, мен зарылчылыгы бар деп атам, болгон ушул. Бүгүн ушул тилди өзгөртүү менен, сөздү өзгөртүү менен бул биздин маданиятыбыз, бул биздин жашообуз, бул биздин тагдырыбыз деген маселе келип атпайбы? Анан ушул сиз баалай аласызбы, баамдадыңызбы? Бүгүн биз орусташып, орустун алфавитине өтүү менен аң сезимибиз кандай болуп атат, жашоого көз карашыбыз кандай болуп атат, социалдык абалыбыз, үй бүлөлүк жанагындай бир баалуулуктарыбыз бир ордунда элеби? Сиз жана башын жакшы сөз айттыңыз. Бир элди жоготоюн десең ошонун тилин жогот деп. Бирөөнүн жан дүйнөсүн, душасын, урухун алайын десең өзүңдүн ушул немеңди, жазмаңды ошого. Жазма эң чоң курал да. Жазма эң чоң курал. Кылыч кесе албаганды, найза теше албаганды ушул жазма аркылуу жасап коет. Эмне үчүн эң биринчи башкасы эмне болду, арабтар Куранды которпой коюшкан. Ошон үчүн бүгүн дүйнөнү карап, картасын карап көрүңүзчү, канчалаган араб эмес элдердин баары араб болуп кетти. Куранды которпой басып алган жерлердин бардыгына тилин үйрөткөн, бөлөктөрүн тилин жоготкон. Мына тилин жоголгондон кийин тилиң жоголгондон кийин, же болбосо тилиң башка сөздөрдүн астында басынып калганда, мына азыр агай туура айтты да, 40% деп атат. Аны билбейм канча экен, дагы бир 15 жылдан кийин 70%ге жетсе орус сөзү кыргыз тили жоголду деп кой. Бүттү. Кыргыз тили жок. Кыргыз тили жок, ат эле калат. Мына тиги северде, Россиянын северинде түндүгүндө жүрбөйбү элдер? Өздөрүнүн аты, кебетеси башка, аттардын баары орус. Азыр агай, тили да жок. Мына ушундай болот да. Мен сүйлөп тил жоголот деп атасыз. Мисалы, эгерде ушундай тилден азыр биздин жаштардын 80% айылдан келген балдар орус тилин билбей калды. Өзүбүз көрүп атабыз. Булар орус тилин билбесе, кыргыз тилин билбей калса, булар кайсы тилди сүйлөп атат? Мен ушу таң калып атам. Мурункудай сөздөрдөн биз алыс болушубуз керек. Муну бизди коркутту, үркүттү, анан коркпош керек, тинтипеш керек. Ушундай сөздөрдө биз эч кандай объективдүү чечим келе албайбыз. Муну үчүн мындай жакшынакай отуруп, тияк биян карап, башкача айтканда бир муктаждыкты карашыбыз керек. Барбы муктаждык? Жокпу муктаждык? Бир кандайдыр бир улуу максат барбы? Жокпу карашыбыз керек. Бул маселени мисалы тиги реформа менен эле же могу саясий эрк менен чече турган маселе эмес бул. Эч кандай саясий эрк менен чече турган маселе эмес. Эртең силер мындайга өткүлө деген менен баары өтүп кете албайт. Сталин кандай кылды эле 40 жылы? Кечир коебуз, кечир коебуз. Ал биринчиден Сталин, мен айткан, биринчиден анда кишилер 40-жылы көп кишилер сабатсыз болгон. Так, сабатсыз дегениңиз кандай? Ну, орус тилин билбегендиги. Орус тилди билген эмес, кыргыз тамганды билген. Бирок ошол эле учурда араб тамгасын жана ошондой исламдын балуктарын билген. Латын графикасын деле көп жакшы билген эмес.
Чын айтып коём, мына силерге мен айтып коюшум керек. Ошон үчүн ошондо латын графикадан кириллица графикага, орус графикага өтүш оңой эле болгон. Себеп эл билбесе айырмасы кайсы? Деги латын жазабы, орусча жазабы, айырма жок. Азыр болсо элдин баары сабаттуу. Демек ошонун баарына сиңип калган. Акылдан азап болуп атат да, ошондуктан кайра азап болот. Ошон үчүн сабаттуу элди мынагыдай баарын оодарыш, себеби бул жанагы өзүнүн аң сезим бузуу, талкалоо деген нерсе болот. Аң сезим талкалоо бул абдан эме бир трагедия алып келет. Ушуну мен эске алып коюш керек да. Анан бир сизге суроо да, мен кесиптешим катары бир кезектерде чоң максат болгон, улуу максат болгон деп айттыңыз, ошон үчүн реформа жүргөн деп. Кыргыз тилин таза сактап калуудан артык улуу максат барбы? Мен айтып коеюн. Бул кыргыз тилин сактап эмес, сакташ керек. Сактамак түгүл, мен башкача аны өнүктүрүш керек, өркүндөтүш керек. Бирок кыргыз тил жалаң өзүн ресурс менен өнүкпөйт. Мына сиз айтып кеттиңиз, мына мисалы тамгалар жок, жок. Мына орус тилде алалык. С деген тамга болгон эмес. Ф деген болгон эмес. Ооба. Бул алакы болуп туруп айла жок кабыл алган орустар. Х деген тамга болгон эмес буларда, башка деген. Ошо себеби көрсө муктаждык болгондон алат экен бизде. Мисалы алалык. Мына юрист деген сөздү алалык. Кайрылып ушу юристке келелчи. Мына мисалы бир жаш бала юрист деп кыргызча жазып алды, анан Россияга барып туруп иштегени. Анан юрист десе, анан йот менен жазып келди заявление. Тиги эмегеч ишке, ишканага. Ал орус Россияга барса, орусча жазат да, кыргызча Россия түшүнбөйт. Орусча жазат, үйрөнгөндө жазат. Алга ал деген орусча, кыргыз орус тилин окуйт демек. Азыркы деңгээлде, азыркы учурда кыргыз тили өнүккөнгө бардык шарттар бар. Эгер бул 8 тамга үчүндө кыргыз тили өнүкпөй калса, бул башка маселе. Башкача айтканда, бул графика, орфография деген жанагы алфавит деген бул тил эмес. Бул кошумча курал. Жазуунун өзү тил эмес да, жазуунун өзү. Кошумча курал. Өздөрөт кошумча курал. А биздин өнүктүрө турган нерсе өзүн кыргыз тилинин өзүнчө ички духу. Канча биз мынадай творческий адам болсок, креативдүү адам болсок, ошондо кыргыз тили өнүгөт. А жана биз ойлогон нерсе тапкан нерселерди жазып коюп эле нерсе. Аны айырмасы кайсы? Биз юу менен жазабыз, юу жазып. Негизи ой болуш керек. Негизи ошентип кыргыз тилинин өнүгүш керек. А биз форманын артынан жүрбөй, биз мазмундун артынан жүрүшүбүз керек. Кыргыз тилинин ички энергиясын өнүктүрүшүбүз керек. Мына ошондо кыргыз тили өнүгөт деп мен ойдомун. Форма менен мазмун шайкеш келиш керек го такай. Бирок форма мазмунду эрчишти. Түшүнсү бар. Сиз кандай аягында конкреттүү жыйынтыгыңыз? Мындай дейм. Жакшы ой пикирлер айтылды. Биз бир ушул жерде дагы кыргыз тилге, өзүбүздүн тилибизге карата болгон мамилебизди ачык көрсөттүк. Максат менин түшүнүгүмдө, максаттар ким ар кандай түшүнөт, менин түшүнүгүмдө кыргыз тилин өзүнүн ички ресурстары менен, өзүнүн ички күйүүсү менен, өзүнүн ички илеби менен, өзүнүн ички мүмкүнчүлүгү менен өнүктүрүү бул биз үчүн улуу максат. А ушул улуу максатка жетиш үчүн ортодогу айрым бир жанагындай ушул максатка бараткан жолдо тоскоолдук кылган нерселерди алып койсо, анда жаман болбойт, жакшы эле болот. Болгон эле көнүп калганбыз. Көнүп калганбыз. Мен ушуга көнүп калганбыз. Мен ушуну ушундай деп түшүнүп калгам. Анан экинчиси орустан кетсек эле жаман абалга туш келип калабыз деген ой да. А так андай эмес. Мына урматтуу телекөрүүчүлөр, сиздер түшүнүктүн кезектеги чыгарылышына күбө болдуңуздар. Бул чыгарылышта биз кыргыз алфавитин өзгөртүүдөгү зарылчылык эмне деген маселенин үстүндө сөз кылдык. Албетте айтылган эки тараптуу пикирлерден туура жыйынтык чыгарасыздар деген үмүттө биз көрсөтүүнү жыйынтыктайбыз. Саламатта болуңуздар.